Арбасын аруы қырғызым. Қызығы қыштын тарқавай, ызға арлайт үйді ешікте. Чымчықсыз бақтар томсырот, жаз бұйыл неге кечікте. Ова, көчөді жаз, көчөді қар, үйді суық. Бірақ аға қарабастан, ұрматты көрічі, ары біреңіздердің көкірігіңіздерді, көктем болсын, жаз болсын, жаңылану болсын. Бар болыңыздар. Бүгін бізде мейманда Айбек Алықұлов мырза. Айбек мырза, құш келіпсің дағы бір жолы. Мына кей, жаз келді дейбіз, жаз менен қошо. Өте қатуу бурганақ Кыргызстанда өте бір қар жаап жылдағыдан өзгөчө болуп атат. Бүгүн ушул табият жөнүндө, жер жөнүндө, аба, суу жөнүндө, ошолорго болгон кыргыздардын өзүнүн мамилеси тууралуу. Ушундай кырдаалдарда деги эле бүгүнкү кыргыз эмес, байыркы кыргыз, улуу кыргыз кандай жашап келген, кандай ой жүгүртүүлөр болгон. Деги эле ушуларды жөнүндө жалпы кеп кылсак. Бул аба ырайларынын өзгөрүшү эмнеге байланыштуу? Бул эми биз айтабыз го эми, албетте жаз келди, сөзсүз карды кетти дейт, өзүнүн мыйзамы бар. Жай келди, күз келип, өзүнүн мыйзамы менен жалбырактар болду эми, саргар кыла деп саргайтат да. Ар бир өзүнүн мыйзамы менен кар келет дагы кышында. Бул өзүнүн мыйзамы менен катар. Ошону менен катар азыркы күндө ааламда деги эле табиятта 20-чы кылымга салыштырмалуу андан мурунку жылдарга кылымдарга байланыштуу өтө бир өзгөрүүлөр көп болуп атат табиятта. Мына ошол жөнүндө кеп кылсак. Биз жанагы 4 мезгилди так бөлүп жашап көнгөнбүз да. Анан бирок ошол эле кезде чилде анан саратан деп коет да. Экөө тең 40 күндөн уланышат. Анан экөөнө тең бөлүнгөн 90-дору бар өздөрүнүнчү. Мисалы үчүн 40 күндүк чилде кирердин астынан 90 кирет да. Ал деген ошо 90 күндө 3 ай толук 3 толук ай. Анан ошонун 1 ай толук. Анан кийин алдынан аркасынан 5 күндөн алып туруп анан 40 бүтүн чил болот да. Анан ошол 40 күн катуу чилде болуп жана чилдеде кар да жаабайт, эмне болбойт дейт го. Бирок бүгүнкү күндө ай, жер, күн планеталардын ортосунда кысылуу болду да. Ал процесс илгертен эле болуп келет да. Ошонун негизинде ошол кысылуу жана тартылышы убакыттардын бири бирине тартылышып анан планеталардын да кысылгандыгынын негизинде азыр ичинде камтылганы сыртына жарылып чыга баштады. Мисалы үчүн ошол эле суулар, жердин астындагы суулар көтөрүлүп атат, нефттер көтөрүлүп кетип атат, ар жерлерде нефт табып атышат. Ошол эле кезде аны менен кошо бирге жердин түбүнөн вулкандар да жарылып чыгып атышат да. Активация болупчу, активдешип атат. Анан күндөн дагы жарылуулар көп болуп атат. Мисалы үчүн күндө бизге күндүн ысыктыгы мисалы үчүн жарылуусу. Күн мурдагыдан ысык, жер мурдагыдан суук. Мындайча айтканда экөөнүн аралыгы дагы өзгөргөнү менен бирге караңгыда катуу караң суук болуп кетип эле анан күнгө чыксаң күйгүзө бере турган ысык болуп кетип атат да. Ошо биз жанагы кысылышуу болуптур, экөө эки жака түртүлүшү болгондо күндүн табы күчөп ысыды, а жер алысыраак болгон үчүн жер муздап калды да. Күн ысытат да жерди, анан бирок күнгө караган жагы күйүп ысып күйө берет да. Ошол себептен бүгүнкү күндө эмне үчүн жаздын убактында кар жаап жиберип анан кийин ошол эле кезде кыштын ичинде жаздагы бар болуп шатырата жамгыр төгүп ошол жаз менен кыштын экөөнүн ортосу бирине бири мындай эстафетаны берип өтүп кете турган убакты мурда 7 күн эле болсо азыр ушул 1 ай 2 ай ушундай узарып кетип атат да куюлушуп. Мен айтайын дегеним дагы бир мындай нерсе болот Айбек.
Bu azır planetalardan kısılısı, zamandan özgörüşü, epohanın, eranın almaşısı sözlerde tasir beret. Oşan menen qatar, bu adamdın peyiline jarashadagı tabiat özgörübü. Adamdın peyili, adamdın oy jügürtüüsü, adamdın ruhani dünyasının baylığı, je jardılığı, alamga tasir berebi. Ava ırayına, yerdin özgörüşüne, kubuluşlarga tasir berebi degen nerse soroо болуп атат да. Кандайдыр бир деңгээлде. Эгерде биз бунун баарын руханият ааламына алып чыгып, ошол жактан көз карап талкуула турган болсок, анда ооба. Анда сөзсүз берет. Адамга жаратылыш табият өзүнүн кырын көрсөткөнү менен бирге кызматын да кылат адам баласынынча. Эгерде адам баласы өзүнүн ондай ааламдык кысылууга кошулуп эле, процесске кошулуп эле ошого менен эле шарак-шарак болуп жана тоонун башынан шарылып агып түшкөн суудай эле бул шаракта агып кете берсе, өзүнүн ким экенин билбей, анда ааламдык өзгөрүү доминирует этип кетет, басып кетет. Кадимки эле байыркы цивилизацияларды кандай өнүкпөсүн жердин 100 метр 100 метр терең түбүндө көмүп койгон да, мисалы үчүнчү ошондой эле болуп туруп, дагы бир сыйра тоолордун калгандары ачыла турган болсо, биздин бүткүл жердин бетинде бизге тааныш цивилизациянын баардыгы бир 100 метр 100 метр чалчыктын түйүндө калып туруп, кайра башынан жердин бетинде жаңы жашоо болуп кете берет да. Анан эгерде биз өзгөрө турган болсок, эгер ал жагынан руханий жагынан ала турган болсок, кайып жагынан адамга айкалышкан жагынан ала турган болсок, анда бизде тарыхтарда бар Сулайман пайгамбарга ошол эле шамал башы ийген, тарыхтарда бар ошол эле Жунус пайгамбар болсо керек, асканы келтеги менен бир койсо шарылдап суу агып чыккан, эми пайгамбар атын адашып калышы мүмкүн пайгамбарлардын. Жаратылыштын биз мындайча айтканда жаратылыш табият жер планетасы аң болсо, разум болсо, ошонун ичиндеги биз өсүп чыккан разумбуз да. Жер менен адам тыгыз байланышта, тал терек жанагы биз күлөбүз го, чогул талдарды кучактап алып мындай кылса, ал чындап эле энергия алмашуу болот да. Жаныбарлардан дагы энергия алмашуу болот, адамдардан энергия алмашуу болот. Эми ал деңгээлге жетиш үчүн адам эң алгачы өзүн өзү кабыл кылып, өзүн окшошторду кабыл кылып, анан ошондон мындай иерархия тепкич менен өтүп анда көтөрүлүш керек да. Түз эле мындай жаратылышка кирип кеткен дагы бул болбой калат. Жанагы эчтемке ислам жөнүндө түшүнүгү жок болуп эле жанагы Меккеге кетип калгандай, же болбосо иудаизм жана немелер жөнүндө дин жөнүндө түшүнүгү жок эле Синай тоосуна кетип калгандай эле болупчу, ушундай мамиле болуп калат да. А эгерде ошол эмне кылып атасың, эмне аткарып атасың, ошол жөрөлгүлөрдүн бирип, анан дин эле эмес, табият менен адамдын айкалыш байланышы тээ байыртан бар. Алар кээ бир учурда динчилдер тарабынан куугунтуктагы болуп келишкен. Мисалга ала турган болсок, ошол эле убагында жана инквизиция болгон доордо ведьма деп канчалаган жанагы жаратылыштын сырын билген айымдарды өрттөп жок кылышкан да, жана чөп чарлардын алакаларын билген, ушу сезим аркылуу, туюм аркылуу жаратылыш менен алакалашып байланышкан ушундай нерселер бар да. Адам жаратылышка өзүнүн таасирин тийгизе алат. Мисалы үчүн биздин эле ата тектердин араларында эле бар да мындай жана жайташ, бүгүнкү күндө Ооганистанда жайгашкан жайташ ошол жакка кетип кайтпай калганда кыргыздаргачы, кайра кыргыздын ташы бар. Кечээ күнү эле ошол бетине жанагы өзүнүн сөзүн жазып, дубасын жазып, суу тамчылатып, анан кийин бир сыйра жерге оодарып, кайра чалкасынан күнгө коюп берсе дейт, булут жыйылат эле айланасына дейт да. Ошентип эле бир сайды бүтүндөй душмандарды саратан кезинде кар жаадырып, үшүтүп, тоңдуруп, Манас эпосунда дагы мисалы үчүн Кытайга барып жанагы чабуул койгон жеринде айтып берген, өзүнүн айтып берген моменти бар да, мен так эсимде жок. Мен кызыкты аябай салганмын, жайташты ушундай үшүтүп, жанагы сыртка чыгып, чептен чыгып согушам деп турган аскерлер эле, душмандык аскерлер үшүп тоңуп кайра качып киргендигин сүрөттө айтып берген жерлери бар да. Жайташты, жайташ өзү ушундай кара таш болот дейт. Муну бүгүнкү күндө кыргыздардын арасында дагы жайташы бар адамдар бар, алар менен мен жолуккам да. Бул мен бул жерде бир нерсеге айткым келет да. Ооба, адам баягы табият менен жашап келген кыргыз
баягы жандуунун баары адамга шерик дейт да. Эл битиремейин жер титиребейт дейт. Эл менен жер киндиктештейт. Буга чейин ошол мыйзам менен, ааламдык мыйзам менен кыргыз баласы жашап келген. Азыр кандайдыр бир деңгээлде кичине өзгөртүү мүмкүнчүлүгү бар. Кандайдыр бир деңгээлде жаан жатыр. Бирок мына бул табият өзү дегеле ушул буга чейин адамдын кордугун көргөн табият азыр өзүнүн дооматын коюп, адам баласы канчалык тилинсе дагы өзүнүн мыйзамын аткарып алчудай болгондой сезилип турат. Эми табият бизди өзүбүздүн адамдык деңгээлибизге батырак жетүүбүздү шаштырып атат да. Биз бүгүнкү күндөгү адамдар, аң сезимдүү адамдар кечигип жатабыз да, өзүбүздүн руханий өсүү жол жобобуздан. Себеп дегенде биз технологиялык жактан өнүгүп өспөдүк. Мисалы үчүн ошол эле жаратылыш табиятка харп аркылуу воздействие таасир тийгизсе болот. Каалаган жерге буроон чапкын жаан жадырып, биз ошол жанагы кайыптагы акыл жетпеген нерселерди кайып деп бияка жылдырып коюшту дагы акырын изилдеп туруп өздөрү технологический жол менен жетип келишти да көптөрүчү. Эгерде биз ошол эле чоң параттар болгондо Россияда асманда ала булутту самолеттор менен жанагы химический составтарды чачып эле кубалап коюшат. Бирок бул биздин берген таасирлерибиз канчалык жасалма жол менен кандай таасир бербейли. Табияттын өзүнүн чоң мыйзамы бар да, ал чоң мыйзам. Бул жанагы кеменин ичинде адамдар өз бири бири менен ар түрдүү алака боло берет, бири оңго басып, бири солго басып, бирок чоң кеменин багыты бир болот да. Ушу жер планетасынын өзүнүн бир багыты бар. Биз кандай аракет көрсөк да, ошол аткарылып жол багытында жүрүүчү көрсөтүлгөн эрежелер сөзсүз аткарылат. Аны бизге ошол эле эски артефакт барельефтерди калтырып кетишкен, мисалы үчүн ошол эле майянын календарь бар. Ага, тиги дагы жетебиз. Ошондо азыр жогоруда бир сөз айттың. Адамдардын өзүнүн жетилүү, өсүү жолунда башка бир деңгээлге алып чыгаа арнасында берилип аткан бир четинен сыноолор, бир четинен тапшырма табияттагы. Ошондо адамдардын өсүү жолу кайка барат, кайка чейин жетет? Биз кеминде жаратылышты мындай өзүбүздөн ажырым кылып көрбөй калабыз да. Мисалы үчүн сиз экөөбүз деле, адамдар деле мисалы үчүн жаратылышты өзүбүздөн ажырым кылып көрүп калганбыз да. Бирок жаратылыш менен биз куюлушуп турганыбызды аңдашыбыз керек болот да, ошону түшүнөбүз да. Жаратылышка мамиле бөлөк болуп калат, адамдар бири бирине мамилелер бөлөк болуп калат да. Биз азыр өтө мындай жасалма жолдордун үстүндө кеткенбиз да, адам өзүн өзү барып аңга такап көргөзүп сая турган жок жок. Деги эле жалпы адамзат. Жалпы адамзат ошондой болуп калган. Ал эми азыр дүйнө жүзүндө жанагы диндер, именно илимдер чындап жана өсүп иштей баштады да, адам затында руханият ойгонуп атат да, рух өзү мындай активация болуп баштады да. А бул деген таасир айырмасы жок да, ким кайсыл кызматта иштейт, ким каякта, адамдын өзүн жана орусча айтканда совесть деп коет го, адамдын ички аң сезими ойгонгондо ал кандай сферада, кайсыл тармакта болбосун ошол жактан өзүнүн жанагы жалгыз келе жаткан аң сезимди издеп таап, ошол аркылуу мен өзү менен куулуш болуп атат деп табиятка тартыла берет да баары бирчи. Анан жаны тынч болбой калат, тынчыбай калат. Өзүн ошентип жаратылышка алып чыкпайынча, шаар аккан суунун жээгине отурмайынча, тоолорду, куштарды көрүп ошентип анан уккан музыка дагы укпай уже табияттын үндөрүн угуп башташат, адам табият өзү козгоп алат да. Ал деңгээл аябай жакшы, бирок ошол адам баласы келет сөзсүз. Келиш керек негизи, бул деле ааламдык мыйзам болуш керек деп ойлойм да. Теги айтып атпайсыңбы? Бул адамдар өзлөрүнүн жашоосунда деги эле табиятты коргулуп, деги эле жалпы адамзат үчүн келди. Ошонун ичинде кыргыз баласы, улуу кыргыз, мурдагы кыргыз табият менен аябай сырдашып, сыйлашып, табияттын мыйзамын сезип келген. Бүгүнкү күндө жалпы адамзатка ушул улуу кыргыздын дүйнө тааныны суудай керек болуп турган кез да. Улуу кыргыздын, байыркы кыргыздын. Мына ошол нерсе
Bugünkü günde adamzatka jetpey atat, anan biz bayağı da kep kıldık elek. Bu dünyo eli Kırgızdan ülgü ala turgan köp nerse var. Ama. Madaniyatı, saltı, ürp adatı, şunu menen katar, şunun dünyo tanımı tabiatka bolgon dünyo tanımı. Eğer de oşol dünyo tanımda tol kabul alıp bardığının oy jügürtüüsü özgörsü, tabiatka tasir bere alabı? Tabiatka bir 21'den aşık erkek bolsa dile tasirin tigizip koyur et. Jalp adam özgörbesi dile çe tabiatka bir adam dile tasir berip koyur et. Tabiatka. Eğer bir dile tabiatka tasir gerek bolsa çe. Antkene şol ıyık kitaplardın birinde şol geçirip koy. Atat men aytkanım kandaydır bir kişineke çölkümgü emes. Bütün de planeta var. Ne, jer planetasındagı bolgon kubuluştar özgörülür, kıynalıular. Ошол жөнүндө айткым келип суроом. Эгерде жаратканым каалап кое турган болсо, ал адамдын таасирисиз деле болуп атат, бул көрүп атабыз. Бир адамдын таасири менен жерди астын-үстүн кылып кое алат. Буга себеп эми алдыбызда канча деген пайгамбарлар өттү, дарыяны, деңиздерди ачып салып атты. Ушундай көп кулуштарды көрдүк да, эми көрдүк деген эмес, тарыхтан билебиз да. Анан эми бүгүнкү күндө деле бир адам өзүнүн таасирин бере алат. Бирок көпчүлүк болсо, ошол эле жана Кудай Таалам адамдын бир адам жалгыз намаз окуганды кабыл кылат. Ал эми айтат го, ошол кезде жамаат менен көп болуп окусаңар 27 эсе, 21 эсе деп эсеси көбөйө берет. Кабыл алат, жакшы кабыл алат депчи. Көпчүлүктүн таасири баары жакшы болот, анткени деген көпчүлүктүн өзүнүн энергиясы бар да. Мисалы үчүн мен жеке адам өзүмчө бир акыл эс ааламында жүрөм. Сиз менен кезиги байлашканда экөөсүн ортосунда сиздики менен туташып жаңы бир акыл эс ааламы да, экөөс бир биресинде элге теңдеп ушундай ар бир адам өзүнчө акыл эс аалам да. Бирок булардын бардыгынын өзөгү бир жерде туташып турат. Бул кожоюну бир аңдуу жаратылган зат да, биздин акыл эс ааламдарыбыз. Ошол нерсе Кудайдын сыймыктанган улуу руху ошол да, биздин ичибизге салганча. Ал ар бир инсанда бар. Ал эми көп инсан бириксе ошол нерседен дагы чоңураак алса болот жана ошол нерсеге туташса болот. Жана бир эле адам ошол жалпылыктын баарын башын бириктиргенге толугу менен кирип сиңишип кете алат. Ошол эле кезде андан топ адам дагы колунан келбей турган деңгээлде бир адам сиңишип кирип аралашып кетсе болот. Дагы топ адамдар биригип өтө төмөн деңгээлде болсо дагы бир адамдын колунан келбей турган өтө чоң нерсеге киришип куюлушуп кетсе болот. Бирок ошол эле кезде рух болгон үчүн бир биринин рухунан жанагы Уран чакырып ошондо Манас, Манас колдосун, Мухаммед пайгамбар колдосун, ошонун руху менен деп жана кыйкырып жүргөндөр ошол рухтарды чагылыштырат да, ошол отражение алат. Анан ошондо активдешет. Мисалы үчүн ошол эле кезде пайгамбарыбыздын атын атап, ошонун атынан суу сураган жерлери бар. Бизде эми бизде ар дайым эле аталарыбыздын арбагы колдосун, руху колдосун, паланча Кудай жолдосун деп эле биз ансыз өзүбүз бата кылбайбыз. Биз даже мындай байкасаңыз, таза бата алган аксакалдарыбыз өздөрүн ортого койбойт да, они автоматический контакт болуп же эле болуп ушундай кайыптардан суранышат бата болсун депчи. Ал эми жаратылыштын агып бараткан багыты сиздин мооки адам биздин табият коргоо мыйзамдарыбыз, биздин байыртадан түптөлүп келе жаткан нерселерибиз бул болсо, биздин жөрөлгө адат салттарыбыз бар да, булар биз ушу табиятка ыңгайлаштырылган да, табият менен жашоого. Ошол эле биз малкел менен жашаган үчүн бир жыл чыгып жайлоого, мисалы үчүн суюлту болгон жерибизге эмки жылы чыккан эмеспиз. Мисалы үчүн ал жер өзүнө келсин, жанданып алсын депчи. Азыркы учурда жер планетасы арыктаган кез да. Биз ошол эле адамзаттын деңгээлин ала турган болсок, азыр Амазонка токойлорун кыйып талкалап салдык, пальма майын алыш үчүн пальма эгип атабыз. Мисалы үчүнчү Россиянын токойлорун кырып салдык. Ошол эле кезде мебель жасаш үчүн мындайча айтканда кандай кырылып кеткен дагы көрсө. Булардын баардыгын тең бизде күнгө жакын күнгө жетилет да. Мынуки жердин бетинде өскөн тал теректин баардыгы тең бул ынтылат да, алдыга ынтылат, бул күнгө ынтылат. Бул
Жалпы планеталык масштабта күнгө тартылуу күч иштейт. Бул немелер менен кошочу, өсүмдүктөрдүн күчү менен биз аңдай албайбыз, аны аңдап жете албайбыз, бирок аны вычислять этип эсептеп чыгарса болот. Ар бир талтарек ошол күнгө болгон ынтылуусу менен өзүн күнгө жакындатат. Ал эми ошол талтеректер кыркылып, кыйрап жер дин тартылуу күчү азайганда жер күндөн алыстайт. Күнгө жер ар дайым кулап турган процессте да тынбай кулап турат күнгө жерчи. Ал эми күн тынбай тебип турат. Бул постоянный болуп турган нерсе да. Анан ошол жана талтеректер көбөйгөндө бул алыстайт жер кадимкидечи, жакындайт. Ал эми азыркы учурда биз алыстап жаткан кезибиз да. Ошол себептен күн тийген кезде ысып кетет, көлөкөгө кирсең үшүп кетесиң да. Күн ысыктын уюгу күн. Караңгы алам муздакта биз азыр алыстаткан үчүн биз азыр алыстап баратабыз да, анан кайра кулайбыз кайрачы. Ушул кысылган убакыт деп ошону айтат. Жердин айланышы дагы мисалы үчүн убакыт кыскарды. Күнүмдүк жумушка да жетишпей калып атабыз го. Бардыгы бир замат кыскарган үчүн биздин механика, саат, электро алам үчүн бүт бардыгы салыштыра турган нерсе калбады да. Бардыгы бир мезгилде сжатие боло турган болсо биз бир нерсени бир нерсеге салыштырып анан чоң кичине далилдейбиз да, мындай изилдеп түшүнүк алабыз. Ошол себептен биз түшүнө албай турган, акыл сыйбай турган көп нерселер болуп атат. Бирок майдалап, жай көп сүйлөп, мындай иретке салып айтып берсе, түшүндүрүп берсе болот да. Көп сөз болуп керек. А биздин аталар бүгүнкү күн заман жөнүндө айтканы бар теги. Кыйкырыгын кырашпай үн кыскарган тар заман, кылган ишиң бүтпөстөн күн кыскарган тар заман. Мына бүгүндө күн кыскарып, көлөкө жерде туруп калсаң өтө суук. Күнгө чыгып калсаң өтө ачуу. Ачуу тиет да. Шундай доорулор болуп келген буга чейинчи. Маселен, муз доору болгон, жерде суу каптаган, бул өтө бир өткөл мезгилдер. Адамзат жерде жашаган акыл эстүү, аң сезимдүү жаныбарлар үчүн берилген чоң бир сыноолор болуп келген да. Бүгүнкү күндө баяатан бери сөз кылып аткан табияттын баарын талкалап бүттү адамзат. Абанын баарын булгап бүттү, суунун баарын булгап бүттү, ал тургай космоско чейин барды. Бардыгын булгап талкалап бүттү. Эгерде ушундай эле чейин менен бара турган болсо, сөзсүз жараткандын өзүнүн бере турган мушу бар деп сезем да. Ооба. Бул биз бир нерсени аңдашыбыз керек, түшүнүшүбүз керек. Жаратылыштын талкалануусунда адам баласынын таасири менен бүгүнкү талкаланып жаткан жаратылыш ал техногендик жаратылыш болобу, бир мезгилде бүткүл ядролор жарылып кетебү жердин бетинде бомбаларчы. Бул бизди гана талкалайт, бул жер энебиз өз кезинде жаралуу аз эми башталганда 02 жер бетиндеги бар ядерный бомбалардын баардыгы бир мезгилде жарылып кеткенден дагы бир миң эсе күчтүү жарылуу процессин өткөн да. Жер энеге конкреттүү түрдө бир мындай таасир бере албайбыз да. Ооба, кырылат, күйөт, куйкуланат, талкаланчок болот. Бирок жер энебиз өзүн өзү кайра жаратып алат да, жанданып алат да. Ал эми жер бетинде адамдын жараткан мындай таштанды, мусор, арык көрүктөрдүн баардыгы тең жер биринчи жолу эле жутуп аткан жок да. Бирок ошону менен катар, маселен, Фаэтон планетасынын тагдыры эмне болду эле? Жарылып кетип, чачырап кеткендигине байланыштуу. Ошондой нерсе коркунучу эмне үчүн жерде жок деп айта аласың? Эми бул Фаэтон биринчиден бул догадка да, бир тастыкталган эмес да, окумуштуулардын макулдашкан эле нерсеси да Фаэтон планетасычы. Бул менин жеке ой түшүнүгүмдө ал Фаэтон жарылган эмес, ал планета болгон эмес да. Баштапкы планета, чоң планета жарылганда ичинен күн чыккандагы, анан калгандары ушундай күндө айланып калып атпайбы? Бүгүнкү күндө да күндөн жаңы планеталардын эмелери чыгып атат да, осколокторчу. Эми бул өтө терең тема, мындай кыска айтканда жанагы бизди Марс планетасынан кийин аралап турган жанагы планетанын саркындылары айтып атат да, ал пояс ошол салмактагы астероид талаасын айтат. Астероид талаасы ошол. Ал жерде жер планетасынын астероид учкундары да бар, Марстын дагы учкундары бар. Бүт планеталар бири бири менен жарылганда мындай ошол кээ бир ичиндеги камтылганы өтө катуу жарылуудан ажырап кеткен дагы, тартылуу талаасынан чыгып кеткен да. Мисалы үчүн
Ay жердин тартылуу таласында жүрөт дайынчы. Эгер ошо тартылуу таласынан чыгып кетсе, кетет космосту аралапчы. Анан кийин ал жакка барып туруп, бир жерде болбосо, бир жерде өзүнүн дагы таласын барып таап алып токтоп калат да. Ошол ай, күн планеталар жарылганда, ар бир планеталар күнгө карай өзүнүн салмагы, көлөмү, магниттик таласы менен ошондой салаңда асылып турат, мисалы үчүн, же күнгө кулоп, аземинде турат ар дайым. Ал эми тигил майда саркындылар өздөрүнүн салмагына жараша, алар жеңил болгондуктан ошол эле магниттик түрткүлүү болгон үчүн бизден алысыраак турат да. Алысыраактагылардын саркындысы кулап келип ошол жерге токтогон, ылдыйдагылардыкы жарылып учуп барып ошол жерде токтогон. Бул ошол түрткүлүү таласы, ошол көлөмдөгү салмактардынчы. Анан ар бир планеталар жана тартылуу таласы, түртүү талалар менен бир мезгилде иштейт да, жана биздин акыл эсибиздеги жер бетиндеги бирине бири карама-каршы келген физикалык мыйзамдар чоң ааламда бири бири менен идеалуу иретте мыйзамда иштешет да, бири бири менен иштей беришет да, карама-каршы механизмдерчи. Биз эсептеп чыкса болот, бирок мындай түшүндүрүп бергенге көп сөз болуп калат да. Жана жер ушундай доорлорду өткөн. Ооба, өткөн. Бир канча жыл өткөн. Ооба, мында жогоруда айтылгандай, муз доору, теги доору, бул доорлор. Жер тирүү. Тирүү. Туурабы? Туура. Жер тирүү. Өзүн өзү кандайдыр бир терс нерселерди тазалоо үчүн бизде айтып калат, кыргыздарда деги эле бул илимий түрдө деле жер өзүн сакташ үчүн зилзалалар, топон суулар, жана муз доорлору өзүн мындайча айтканда өзүнүн баштапкы энергиясын таза кармап калыш үчүн үстүндөгү терс нерселерден кутулган дегендей. Ооба. Терс нерселердин бардыгын жасап аткан кайрадан эле ошол адам баласы. Туурабы? Ошолордун баарын тазалануу иретинде. Буга чейин маселен суу доору болгон, суу доору, топон суу болуп жердин үстүндө. Ооба. Ошонун тегерегинде анан жерге келебиз. Ошол суулардын бардыгы биринчиден кайда кетти? Бир нерсе бар, суулардын бардыгы жердин астында деп. Ошону менен катар жердин өзүнүн ядросу болгон магма деген бар. Мына ошолордун бардыгы кантип айкалышта жашап жатышат бүгүнкү күндө? Бул топон суусу бизден бир 5000 жыл илгери болуп калат бүгүнкү күндөн эсептегенде. 5000 жыл ары кетет да, 5000-7000 ушундай жыл алыс кетет. Андан алыс болуш керек. Елена Блаватскаянын айтуусунда бул ар бир 14000 жылдан кийин булар өзгөрүү болуп турат. Мынакей 5000 жыл десең, маселен, кыргыздын өзүнүн тарыхы биз 7000 жыл тарыхы бар экен деп Төлөк Төрөкан аксакалдын кыргыз тарыхы санжарасын айтып чыкканбыз. Айтып чыксак, окумуштуулар, тарыхчылар болбогон бул жомок. Каяктан бул легенданы алдыңар деп чыккан. Бирок мурдагы президентибиз Сооронбай Жээнбеков Кытайга барганда кытайлыктар дагы 3000 жыл тарыхыңарды ар жака кошту. Ошондо биздин тарыхыбыз бүгүнкү күндө. Ал бул жазма тарыхтардан, жазылып калган тарыхтардан 10000 жыл тарыхы бар деген нерсе бар. Анан топонсу 5000 жыл дегениң 5000 жыл кечээки эле нерсе болуп атат да. Менин оюмча андан алысыраак болсо керек, кандай дейсиң? Мүмкүн эми ошол Нух пайгамбардын доорунда жаңы доор башталып атпайбы? Эми Нух пайгамбардын доору да, топон суу кандай болгон элечи, аны так эсептесе болот. Эми 5000 жылдан ары деп турор эле, запасы каалаганын кошо берсин, 15 жыл, балким 100 жыл, 100000 жыл. Бул дегеним биз бул нерсени эсептегенде ойго эсепке ала кете турган нерсе, азыр өзү эле түшүнүп жана сиз айткан сөзгө келип калабыз. Мисалы үчүн Нух пайгамбардын доорунда адамдар кеминде 1000 жыл жашашкан да, кеминде 1000 жыл жашашкан. Жана ошол топон суу кезинде Нух пайгамбардын өзүнүн пайгамбарлык сүргөн убакты 950 жыл болсо керек, эгер адашпасам. Адам ата 950 жыл. Жок, Сулайман пайгамбар ушундай, ооба, жашашкан. Нух пайгамбар ошо 900 жылдай пайгамбар болот да, 1000 жылга жакын. Алардын өмүрүндө
алардын өмүрүндө бир эле кезде ар жерлерде көп пайгамбарлар болгон. Ладно, биздин темабыз топонсу жөнүндө. Эми ушуну ала турган болсок, алардын доорунда дөөлөр жашашкан. Нух пайгамбардын доорунда адамдар эми бир алардын тизесинен чаканыраак тизесинен келген эле адамдар болгонбуз. Биз бүгүнкү кепибиз андан дагы кичи болуп кеттик. Ал эми топонсусун каптаганда ал бүткүл жердин бетин ушунчалык каптап, анан жалпылай прям топтогулок жанандай болду эле. Бүгүнкү күндө Серерага окшоп кургагы жок жер калган эмес. Бардыгы эле жак чөгүп кеткен эмес да, кээ бир жерлер калган, сууга чөккөн эмес. Ошол эле кезде анан топонсуу асмандан түшкөн бизгечи, жерден чыккан эмес, бул асмандан түшкөн суу. Бул асмандагы көп нерселер суудан турат да. Биздин бир слой ошол жыртылып түшкөн дагы. Анан ал сууга буйрук берген Кудайым, жерге буйрук берген, сууну жут деген да. Жер сууну жутуп алган. Жер дагы андан да көп сууну жутуп алганга мүмкүнчүлүгү бар. Бүгүнкү күндө ошол жутулган суулар жердин бетине чыгып келет. Бүткүл Нореки булактар, Нореки бул болуп жаткан Атлантида материгинде азыр Санкт-Петербургдун көлөмүндө мууз жарылып чыкты, ажырап океанга агып баштады. Анан кийин Лениндин канча бир жыл мурун ошол жака научный станция курганда Лениндин айкелин курган. Бүгүнкү күндө ошол Лениндин айкели белчесинен көмүлүп турат кардач. Ошол көмүлүп атат. Ал жакта ушундай суу жердин түбүнөн чыга берет да, тынбайчы. Эми ореки булактардагы ошол жалбырактын жанагы жүзүмдүн бутагын кыркып койгондо жана тамчылап калат го суу. Ошондой эле отуруп өйдөгү циркуляция болуп, ошо айлануу аземе боло берет да. Ошону менен катар Айбек, мына бул Кыргызстанда, Кыргызстандын өзүндө биз бала кездеги чоң-чоң арыктар шаркырап аккан суулар байып баратат. Арал деңизи байыгандай эле Кыргызстан боюнча көп адамдар менен сүйлөшсөң, жергиликтүү адамдар кайсы жерге, кайсы чөлкөмгө барбагынын суу кандай, мурда кандай келчү эле, илгери бир 50 жыл мурун кандай келчү эле деп сурасаң, баары айтат, дүркүрөп шаркырап акчу эле азыр байып баратат деген. Бардык жерде ушундай нерсе болуп атат да. Ошол биз күндөн алыстап жатканыбыздын себеби да, бул байып баратканынчы. Күндөн алыстаганда үстүбүздөн түшөт. Күнгө жакындаганда түбүбүздөн чыгат да. Азыр бул жана бир эле мезгилде алыстап атабыз да, кысылып атабыз деп атпаймынбы? Ошол бизде жердин түбү тоң да, мууз да, тоңуп турат. Анан кийин сиз жанагы ядро деп эдиңизби? Бизде жер планетасынын болгон биз жер планетасын бүгүнкү наука тануубайт да. Науканын бүгүнкү күндө жер планетасын бизге ошо ядросун, мантиясын, жер кыртышын сүрөттөп бергенинин эмнеге негиздеп берген деп билдей турган болсок, алар сейсмологияга негизделип, ошо сейсмология жана жер титирегенди изилдейт го, ошо чукуп бомба салып биягынан толкун жердин физический катмар, жердин катмарында кетүүчү толкун кандай ылдамдыкта жылат, эмне болот деп ошол сейсмологиянын жардамы менен ошол илимдин берген илимий натыйжасына таянып, анан жер ушундай кыртыштан турат, үч кыртыштан турат деп ушинтип айтып чыгышкан. Кечээ японистер жок үч эмес, төрт кыртыштан турат экен десе, баары бир бирин дүүдү кол чаап ушундай болуп, бул биздин жалган эмес, жалган десе күрбөлүп калат, адашкандык ааламда кетип баратабыз да, адашкан аалам түшүнүктө жашап баратабыз. Ал эми эгерде жерди туура түшүнө турган болсок, байыртан баштап канча деген коомдор өткөн да, науканы бир астында паузага кое туруп, байыртадан бери, бабалардан бери келе жаткан илимдерди алып, анан кийин чын эле көрүп салыштыра турган болсок, жер планетасынын ичинде андай күйүп турган от болушу мүмкүн эмес да. Эми бар жалында оттор бар дегенби? Магма мантия ортодочу. Жер планетасы бул гүлдөп жана кадимки эле ит мурунду элестетсеңиз, гүлү бетине ачылат, анан гүлү түшөт, а ичинде уругу пайда болот, ошо именно ит мурун жанагысы. Ошол биз жана гүлү түшө элек, гүлдөгөн ит мурунду эле алып элестетсеңиз, ошо гүлдүн бетинде жашап атабыз да. Жер кадимкидей гүлдөгөн, ал эми жердин ичи ушундай өзүнүн кристалл ааламы, ушундай ааламдар болуп, жердин түбүндө өтө көп чоң мындай мейкиндиктер бар. Ичинде жашаса болот, ар түрдүү
Байыркы жашап аткан зат адам кейпиндеги адамдын атабыздын тукумдары дагы ошо жердин түйүндө жашап атат дегени дагы ошондон. Биз мындай элестетпешибиз керек да, жердин түйү караңгы депчи. Жердин түйү как болсо жарык. Технологиялык тараптан өнүккөн, жердин түйүндө жашап атат, ал эми жер болсо, эгер ортосу манти болсо андай жашай албай калат эле да. Ал эми вулкандар болсо, мындай тоолор айтып атпайбы, мантия жарылып, ошол давление тээп, анан ошо тоолордон вулкандан жарылып чыгып атат депчи. Жок, илимий түрдө айтылып атат ошондой. Ошондой айтылат, бирок булар вулкандар жердин түйү менен ядро менен туташ эмес. Вулкандар кадимкидей эле жанагы эми одоно салыштыра турган болсок, түйүлдүк да, түйүлдүк жаралат. Же болбосо жана адамдын переходной возрастта бетине чыккан угриден чоң эмес да булчу, биз үчүн гиганттык кабыл алына берет. Ал эми жанагы неме байыркы мифтерди карай турган болсок, дерево деп ушинтип жаратылышта көп айтылып келет да, ааламдык дарак, аалам дарагы депчи. Ошол аалам дарагы байыркы Америка кире элек кезинде индейстердин доорунда калтырылган дарактардын сүрөттөрү бар. Жана башка көптөгөн ушул эски мифологияларда ушул ааламдык дарак деген баяндар калтырылган да. Бүгүнкү күндө жомок миф, фантастика болуп жокко чыгып атат. Анан биздин мооруке эле калпагыбызда койма чимелер кадимки эле. Анан мооруке койма чимелерибиз. Булардын баардыгы тең ушул аалам дарагынын, жер планетасынын дарагынын жалбырагынын түзүлүшүн өзүнө чагылдырып камтыйт да. Мисалы үчүн карасаңыз талды да кескенде кадимкидей мындай ортосунан бутак чыккан жери кара дүмүр болуп калат дагы. Анан эгер байкосула турган болсо ошодон мындай капкактын ачылып, анан ошо дарак менен кошо сиңише өсүп туруп, анан дүмүр ошол жерден улан өскөнүн байкаса болот да. Анан дүмүр барып дайым эле немеге улан өрбөйт да, кара ядрогочу. Өзөгүндө өзөгү бир болуп турат да, жарылып өсүп кетип атат. Ошол сыяктуу эле жер дагы мындай тирүү зат, ал тынбай өсүп турат. Бүгүнкү күндө дагы өсүп жатат. Биз ошо жер жалбырактуу болуп, кадимкидей жалбырак болуп ачылган. Ошол биз ачылганын бетинде жашайбыз бизчи. Жана по образу, подобию дейт го Библияда, ошондон айтылат да. Болгону эмне болуп атат? Биз жумшакташып кетип атабыз. Баштапкы жанзаттар, жерден чыккан жанзаттар таштай катуу болгон, катуу жанзат болуп, анан биз жумшарып баратабыз да. Майдаланып баратабыз. Ал эми энергетикалык байланышыбыз жер планетасынан эч качан ажыраган эмес, ажырабайт дагы. Анткени биз мына дене кейпинде, денебиз жерге тиешелүү. Биз рухубуз башка ааламдыкы болгону менен денебиз бүткүл мына жерден жуурулуп чыккан эле нерсе да, жерден жуурулуп чыккан нерсе. А рухубуз сырттан болот. Ошол жерден жуурулуп чыккан зат дененин менден жаралат экендигинен деп, мисалы үчүн адамдын байыркы мифтерге кире турган болсок, адамдын денесин рухун жаралат да, руху жаралып аябай ааламга жар кетет. Ушундай нерсе жаралды, кудай укмуштуудай зат жаратыптыр деп ошондой миш кеткенде, чоң ушундай алтындан, гаухардан, титандан болгон планеталар өздөрүн улуу көргөн, мындай кыйын көргөн планеталар, мына кудай ал адамдын рухун менин денемди жаратат, денесин депчи. Десе жок, менин денемди жаратат деп ушундай чоң сүйлөшүүлөр, талаштар, өздөрүн жогору коюулар болот да. Ошол кезде жер планетасы, жер энебиз учуп бараткан болот дейт да, ошол уюшкан планеталардын жанынанчы деп ошону угуп калат дагы. Албетте деп айтат да жерчи, албетте силер ушундай айбаттуу, чоң, өзгөчө ушундай кудайга жакын планеталарсыңар, силерди жаралат да, силерден жаратпаганда менден жаратмак беле деп анан ушундай эле учуп кеткенде кудай айтат экен да, бар ушунча планеталардын арасында текебирленип, кибирленип жана өздөрүн өздөрү жогору тутат экен бардык планеталар. Ушул эң эле момуну, эң жөнөкөйү жер экен. Мен мураки рухту ушул момундун таасирин алып келсин деп ушул жерден жаратамын дейт да. Караңыз, бизди жер дагы тарбиялайт экен да, биздин руханият, жан дүйнөбүз демек жерден дагы таасир алып тарбияланат экенбиз да, ибрат, өрнөк алат экенбиз. Анан ошол жерге периште келгенде жер өзүнүн денесин бербей коет дейт да, адамдын кылык жоругун билип турат да, бербей коет дагы. Анан кийин башка периште түшүп
Azrail periştede şundan kiyin onda berbem degende senin kaalığıңдын Кудайымдын өкүмү жогорураак деп жерден жылуу алган дейт да жанды. Анан ошонун артынан андан ары адамдардын жанын сен сууруйсуң деп коёт да. Калган периштелер жана деп Жабраил периште жок бербейм деп отат деп кетип калат да. Көңүл ийим болуп жана Азрил периште Кудайдын буйругу жогору деп жылуу алгандыктан анан кийин сен сууруйсуң деп калат. А Азрил периште да жок мен антпейин, мен адамдар жаман көрүп калышат десе жок сен бары бир мен себебин даярдап жанын чыгарып коем сен ал беле келесиң деп ушундай көп нерсе болот. Тема айта турган болсок ушул адам баласынын энергетически байланыштыгы жер энебестин жер энебеске таасирибиздин бар экендиги жана жер энебестин бизге таасири бар экендиги бул бир аз эле акыл ой жүгүрткөн адамга талашсыз дагы. Экинчиден эң алгач адам көзү өткөндө дене азабы, көр азабы бул ошол жер энебестен башталат. Суракчы эң алгачкысы жер энебес сурак берет. Эң алгачкы биздин күнөөлөрүбүз ушул жерге болгон мамилебизди кылган кетирген күнөөлөрүбүзгө сурак берип баштайбыз да. Эң чоң нерсе булчу. Анан эми азыр терең изилдебегендин натыйжасында биз бүгүнкү күндө илимий дүйнө дагы адашуу менен кабыл алып келип атат жер планетабыздын түзүлүшүн. Тарыхыбызда жер планетасын бүгүн биз эң көп терең тешкен тереңдиги улуу бул 12 километр, 12,5 километр тереңдикти түзгөн Кольская скважина СССР доорунда казылган. Ал эми жер планетасынын бир аз эле кабаты болсо 400-500 километр болот. Негизги бүгүнкү күндө биз алып аткан, окуп аткан илимдер, билимдердин бардыгы көп пайызга жаңылыштык. Ооба. Көп пайызга жаңылыштык. Ага бүгүнкү күндө көп далилдер чыгып атат. Далилдер чыгып атат. Ошол адамдардын кантип жер жүзүндө пайда болгону жана сен айткан жогорудагы дөө шаралардын жашаганы, циклоптор, жалгыз көздүү адамдар жашаганы, жалгыз аяк адамдар жашаганы, жез кемпир, жез тумшуктар жашаганы дегеле ушулардын бардыгын биз жомок, бул жок деп келдик. Мына бүгүнкү күндө ошол 15 метр адамдан сөөктөрү табылып атат, 10 метрлик адамдардын сөөктөрү табылып атат. Ал эми мына бул Перуда мындай табышып тур да. Ошол бүгүн мен сенден сүрөтүн көрүп калдым да. Кичинекей сүрөт табышып Петроглиф табышып тур да. Петроглиф ошол жерде адам турнавай салып кадимкидей шляпа кийип бота сыяктуу бир жимкен чегилген Перунун үңкүрүнөн табышкан. Анан ошол 30,000 жыл мурун ушундай болупту. 30,000 жыл мурун тарыхы бар экен дегенди айтып чыгышты. 30,000 жыл мурун эмне деген кантип эле ушундай чоң цивилизация болушу мүмкүн деген гипотезалар айтылып, бирок ошолордун баары болгондугу анык болуп келип атат да. Эмне үчүн алардын баарын бизди окутпайт? Жанагы эгерде ошолордун бардыгын чындыкты айтып келсе, да өз өзүндө эле тарыхты айтып келсек, чындыкты айтса, бүгүнкү бүгө чейин үйрөтүп келген нерселердин бардыгы аңтар теңтери болуп, таптакыр адамдын акыл эсине чоң да тескери таасир да берип калышы мүмкүн дегендей. Эми бизде ушул ачык эле айта турган болсок, эгерде мындай дагы бир эки уровеньге жогорураак болуп ачык сүйлөшө турган болсок, анда биз кээ бир уюшкан топ адамдар үчүн жөн эле мал жаныбардын деңгээлиндеги затпыз да. Жана аларга пайдалуу биз ошондой мал жаныбар деңгээлиндеги жагдайда акыл ой жүгүртүү деңгээлинде жашасакчы. Ошон үчүн бүгүнкү күндө жана пандемиялар кээ бир айтылгандай атайын жасалган нерсе дегендей. Мас адамзаты эми булар акыркы кыймылдарын жашырбай эле ачык айкын жасап башташты да. Мировое правительство деп кое берели, ошондой эле айтып кое берели азырынча. Анан булар биздин дин аркылуу манипуляция кылып келишти, башыбызды айлантып келишти дин аркылуу, дин аркылуу бүгүнкү күнгө чейин. Анан кийин диндин ичинен дагы акыл ой жүгүрткөндөр болот да, андай суроо берип, мындай суроо берип,
Дин эмне деп түпкүрүнө келгенде ал болгон эле осият, насаат болуп калды. Динчи. Анын түйүндө дагы бир деме бар экен, анлардын өзөктөрү изилден отуруп Ибрагим пайгамбардын үйбүлөсүнүн пайгамбарларынан келген китептер болуп чыкты. Анан дагы салыштырса Ибрагим пайгамбар доорууна чейинки дагы китептер бар болуп чыкты мисалы үчүн. 5 китептен бөлөк көрсө да 104 китеп бар турбайбы деп ушинтип адамдар өз кезинде мисалы үчүн 300-400 жыл кезинде эле катуу терең изилдеп барышканда булар жанагы бутпарас деп диндин күчү менен талкаланып жаткан бутпарастардын дагы ошол бутпарас айкел эстеликтерде дагы илим бар экенин аңдап жетишти да. Анан бүт жактан эле адамдар илим алып өздөрүн тааный баштады дегенде анан кийин атеизм деген нерсени киргизишти буларчы. Атеизм деген нерсени киргизишти дагы динди жок кылуу шылтоосу менен бүткүл бар китептердин баарын талкалашты да. Атеизм дегенде биз араб тамгаларын колдонуп калдык да, акыркы араб немеси келгенден кийин халифаттар келип кабыл алып анан булардын көзүнө араб тамгасы жазылганын баардыгы тең ушу ыйык китеп болуп калып Куранга тиешелүү болуп туруп баардыгы тең талкаланып жок болду дагы. Анан бизди технологиялык духовностту алып руханиятты алып салып бизди мал деңгээлинде бир бирине социальный неме деп туруп башка лозунгтарды өстүрүп баштады дагы. Анан кийин ал жактан дагы биз өзүбүздүн бактылуулугубузду табып кеттик да, жашап өнүгүп өсүп гүлдөп кеттик эле. Алга дагы канаттырбай мына жана америкалыктар айтышты го, булар школьный парта, мектеп партасынын үстүндө отуруп эле ракета жасап космоско учуп кетип калышты депчи. Ошондой сыяктуу эле биз жана камап койгон жагынан эле жол таап чыгып кете бербекенбиз, өсүп кете бербекенбиз. Анан булар бизди бүгүнкү күндө ошол наука деп туруп, бул наука дүйнөлүк деңгээлдеги мафия экени эч кимге мындай сыр эмес да, чындыгындачы. Ал эми официалдуу жашоо ушул болгондуктан, мисалы үчүн жанагы биз бүгүнкү күндө баардыгыбыз билебиз, доллар, купюра, валюта ал жөн эле кагаз, эч нерсеге байланган эмес да, эч кандай алтынга. Өздөрү дагы ачык айткан, 100 долларга караганда бүгүнкү күндө физический баасы менен эсептесек, өзүнө камтылган баасы менен эсептесек биздин 5 сомубуз кымбат да. Анткени биздин 5 сомубуз алтынга байланылган, казынабызга байланган. Казынабызга байланган. Ал эми 100 доллар эчтимкиге байланган эмес да, эгерде аңдуу мамиле кыла турган болсок. Ошондой эле бүгүнкү күндүн наукасы дагы ушундай эчтимкиге байланган эмес, жасалма жараткан жанды көрсөтүп берсин болот, энергия, материя деп туруп айтып кетип атышат да. Любой научный открытиянын объяснение, түшүндүрмөнүн энергия материясы болуш керек. А бирок чукулап келсең наука өзү дагы жооп бере албайт, энергия эмне дегенге өзү дагы жооп бере албайт. S равно m в квадрате тиги бу деп жаза беришет, башкалар, а бирок көрсөтүп бере албайт да. Мына бүгүнкү мына освещать этип жарыкты берип турган лампочка энергия, ооба жарык берет, ооба тамагын ысытып берет, ооба телевизор көрөт атабыз, телефондор, башкалар, а бирок ал эмне дегенге конкреттүү научный жооп бере албайт. Ушул сыяктуу эле наука аралаша албай турган нерселер, кириш албай турган нерселер бул адамдын ички руханий мен деген жанагы я, внутренний я, ички үн мисалы үчүн акыл эси ойлонушу, адам кайсыл мээсинин кайсы бөлүгү менен ойлонот, кайсыл бөлүгү менен деп мээнин ичинде калып калды. Мисалы үчүн адам денеден сырткары дагы оболочкалары бар да. Ошондой болуп бүгүнкү күндө наука өтө чоң адашуучу, адашып бараткан жолунда келетип да. Динге кирип кеттик, дин жөнүндө сөз кылып кеттик. Негизи эми мындай мисалга салып айтканда, туура эле бүгүн ээнин тема болуп кетти окшойт. Бул деле абдан жакшы, себеби дегенде диндердин мына акыркы жашоолору болуп атат да бүгүнкү күндөчү. Бүгүнкү күндө кандай гана динди албаган, ислам болобу, христиан болобу, буддизм, иудаизм жана баардыгы дин өзүнүн кызматын аткарып бүттү.